Ассалому алейкум, достор! Биз азыр Төлөйкөн айылында турабыз. Бул жак шаардан келген тарап. Бул жака ошо айылдын ичин аралап кеткен көчө, бул борбордук көчө, Төлөйкөн айылындагы борбордук көчө. Азыр сиздерге ушул Төлөйкөн айылынын өйдө жагында, Жаңгакпак жактан сатыла турган чек тууралуу маалымат бермекчибиз, достор. Мына келатканда, шаардан келатканда Гапар Айтиев көчөсүнө карап, өйдө карап чыгып кетесиздер. Бул жакта өйдөдө мазар бар. Мазарды бойлоп түз бара бергенде, азыр мен калганын ошол үстү жактан чыгып көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей, туугандар, ошол мазарды бойлоп чыгып келатканда сол жакта биринчи көчөгө буруласыз. Бурулуп келатканда эле мына «Сатылат» деп жазылып турат, номуру менен 505 менен 510044 деп. Ушул жер тилкеси сатууга коюлуп атат, туугандар. Аянты 5 сотых. Бул жагында, кошуна тарапта, артында 2 метр жер бар экен. Могул бетондон, ошо фундаменттен могул чоң бетон ташка чейин 2 метр аралык бар экен кошуна тарапта. Ал эми бул жагы ошол кошунанын сеткасынан башталат экен чек ара. Азыр сиздерге фундамент канча бөлмөгө ылайык таш куюлган, ошону көрсөтүп берейин. Мынакей, достор, негизинен фундамент үч бөлмөгө ылайыкташып куюлган экен. Бул жагы 4кө 3,5, наркы кичинекей бөлмөсү 3,5га 3,5 болуп, мына болбосо коридор экен, бул 8ге 2 бардык. Бул чекедегиси, бул жанагы зал деп коебуз, холл, 6га 3,5 экен мунусу. Чекелеринде мындай колонналар, арматуралар коюлуптур бүт баардыгына. Төрт бурчунда мына алты жерде колонна бар экен. Ал эми алдында 8 метрге жакын, могул фундаменттен 8 метрге жакын жер бар экен, мына ошол кошунанын чек арасына чейинки аралык. Ал эми бул жагы бош экен. Бул жагын өзүңүздөр каалагандай проект кылып, өзүңүздөр каалагандай кылып курулуштарды куруп алсаңыздар болот. Бул сөрү кошунаныкы экен бул. Ушундай, туугандар, документтери баардыгы жайында дейт. Бул жер тилкеси мына жолдун боюнда. Бул жагынан түшсөңүздөр, Жолон Мамытов мектебинин жактан түшөсүздөр. Ал эми бул жагында болсо Гапар Айтиев мектеби. Эки жактан тең эки мектеп жакын. Бул жакта да мечит бар, анан бул жакта да мечит бар, достор. Бала бакча дагы бул жакта курулуп атат. Анан суу маселеси, суу негизинен кудук кылып, азырынча бул жерде жашоочулар кудук кылып, ошо кудукту толтуруп алышып, ошо менен суу маселесин чечип алышкан. Бирок алдыда «Таза суу» программасына кирген бул жерлерчи. Келечекте ушул «Таза суу» программасынын эсебинен ушул суу келе турган болуп турат, достор. Ушул чек сатылып атат, достор. Кимге жакса, көңүлгө туура келсе, мына номерлерге байланышып сурап алсаңыздар болот. Фундамент бул жагы жерден 1 метр көтөрүлүп турат, ал эми нары жагы 1,5 метр жерден бийик куюлган. Кышын уруп эле үстүн жаап үй куруп ала турган даяр фундамент экен, достор. Баасын 15 000 доллар деп атат, кеми бар. Сүйлөшүп, жакса баалашып алыңыздар, достор.